достарбы, урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу интернет колдонуучулар, азыр биз сиздерге бир маалымат менен бөлүшө кетели. Бүгүн эртең менен Ош шаарынын мэри Талабек Насырбекович тиешелүү кызматтар менен жыйын өткөрүп, Ош шаарында медициналык стационардык борбор ачуу тапшырмасын берген. Бүгүнкү күндө борбор мына өзүңүздөр көрүп тургандай азыр 100 орун, 100 койко алуу, 100 орундуу стационар даярдап атат. Ал үчүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары азыр даярдык иштерин жүргүзүп атат. Өзүңүздөр көрүп тургандай ондай жаңы керебеттер, кроваттар коюлду. Азыр даярдык иштери жүрүп атат. Эртеңден баштап ошол Ош шаарынын Западный кичи районундагы Газпром спорт залында ишин баштайт. Бул жерде айта кетели, бул жерде жеңил жана орто абалдагы бейтаптар кабыл алынат. Биринчи жардамдар көрсөтүлөт. Себеби өзүңүздөр билесиздер, мына азыр шаардагы ооруканаларга башка оорулар менен барыш ачыгын айтканда бир аз кыйынчылык жаратып атат. Ошондуктан бул жерге келип биринчи жардамды алсаңыздар болот. Бул жерде кондиционер бар, толук шарт бар. Азыр мына өзүңүздөр көрүп тургандай бүт баары жаңы, койкалар бүт жаңы. Өзүнчө мындай ар бир бейтапка, пациентке мындай тумбучкалар дагы коюлган. Азыр даярдык иштери жүрүп атат. Буюрса, бүгүн бүтүп эртең саат 10:00 тарта ишин баштайт. Чынын айтышыбыз керек, шаарда эпидемиологиялык абал бир топ оорулуш баратат. Оорулардын саны күн сайын көбөйүүдө. Ошого ушундай шарттарды түшүнүү менен кабыл аласыздар деп ойлойбуз. Мындан тышкары шаар мэринин тапшырмасы менен пневмония жана ковид жана коронавируска кабылгандар үчүн мындан башка 500 орундуу жай даярдоо боюнча тапшырма берди. Бардыгы жабык зданияларда болот. Ал тууралуу да эртең кененирээк маалымат беребиз. Эртең ошол өзүнөн ысытма, температура чыгып атат же кайсы бир жериңиз ооруп аткан болсо дарыгерлерге кайрылыш керек болгон болсо ушул жерге кайрыласыздар. Эртең дарыгерлер толук кабыл алып иш жүргүзүлөт. Азыр бир катар бүттү. Бул жака дагы 100 орун даярдалат. Бул жерде толук шарт бар. Бүгүн кечинде мэрибиз Талабек Насырбекович келип көрүшү мүмкүн. Кыскасы ушундай, эч кимиңиздер оорубаңыздар. Эч качан даярдалган орундуктар толбосун. Бардыңыздар, ден соолукта болуңуздар.